Урматтуу биздин туубуздун авторлору, сиздерди кабыл алып, бүгүн көрүшүп жатканыма өтө кубанычтамын. Дагы бир жолу биздин Желегибиздин күнү менен куттуктайм сиздерди, жалпы кыргыз элин. Кыргыз элинин желеги дайыма бийиктикте, тынчтыкта желбирей берсин. Элибизде, журтубузда токчулук, молчулук, тынчтык болсун. Биздин мамлекетибиз символу болуп, өзүбүз желеги желбиреп турганына аябай сиңип калып мен дагы. Канчалык ошо туубуз бийик көтөрүлүп турса, ошончолук мамлекетибиз өнүксө, мына экономикабыз алдыга жылып өнүксө, мындан ары желегибиз дайым бийик көтөрүлөт деген ойлор бар. Бирикмесинин мүчөсү. Жана архитектура университетинин архитектура кафедрасынын улук окутуучусу.